Отманду кечиңиздер менен ардактуу айымдар жана мырзалар, ардактуу жалпы эфир программасын көрүүчүлөр барыңыздарга мына ушул кечте кайрадан түз эфирде саламдашып, көгүлдүр экрандан көрүшүп турганыбызга чексиз кубанычтабыз. Отманду кечиңиздер менен ошол кечиңиздердин калган бөлүгүн жаркын маанайда мыкты кечти өткөрүүнү каалап жаткан болсоңуздар, анда КМУЗ каналына кошулсаңыздар болот. Бүгүн дагы эфир программасында кызуу маек куруп, сиздерге музыкалык чыгармалар тартуулайлы деп турган учурубуз. Эми бүгүнкү программабызда жылдыз конокторубуз келип каларды. Аларды азыр туралы ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин катарга кошула берсеңиздер болот. 56 46 85 түз байланыштын телефону иштеп аткан учур. Андан сырткары биз социалдык тармактарда отурабыз. КМУЗ деп каталып, ошол жерден билдирүүлөрдү жазсаңыздар болот. Ал эми сиздердин шаштыңыздарды кетирбей бүгүнкү коногубуз менен берсек, кыргыз эстрада ырчысы Мухаммед Күчбетхан. Кош келдиңиз. Алдыңкы мүнөттөрдө баарыбыз биргеликте бололу, ардактуу телекөрүүчүлөр, бизге кошулуңуздар. Эгерде суроолор пайда боло турган болсо, анда Гүлжигит сиздердин сурооңуздарды күтүп турган учур. Ал эми сиздер байланышка келгенче мен өзүмдүн суроолор менен кайрыла берсем. Кечээ күнү гана ушул жаңы чыккан клипиңизди презентациясын өткөрүп алдыңыз. Кандай өткөрдүңүз? Ал эми ошол чыгармачылык менен азыр эс алууну пландап жатасыздарбы? Болсо ошо дұрыс болот. Мысалы, быйыл жайды жакшы баштадык, себеби дегенде Кыргызстандын Малайзиядагы элчилигинин турусу менен кесиптештерибиз болуп, журналисттерден Малайзияга бул дагы жумуш бирге алуу болду. Андан тышкары келгенден кийин Нарын областынын Анбаш районунун жайлоруна барып келдим, көлгө барып келдим. Деги жайдын эсебинен жакшы эс алдым. Жакшы, дагы да болсо улансын дейли, бизгечи. Андан мындай суроо келип атат, ошол ошол презентациясы модага айланып атабы, же болбосо клип чыккандан кийин ачылыш бул кандай максат? Негизи бул ыр жаңыдан жаралып жаткан деле ой кеткен болчу презентацияларга тартып. Бул ырдын жаралышы тууралуу айтып берсем, ырдын аты Таарымба деп аталат. 1 жыл мурун былтыр тактап айткандай жай айларында жаралган чыгарма. Бул чыгарма Эрнест Жошов деген аранжировка жазган каларыбыздын бири студиясына чыкты. Жакшы оонду гитара ойноп чыгарып койгон экен. Мага жан дүйнөмө ушунчалык жаккандыктан баягы студиянын ичине кирип эле наушникти баягы кулакка тагып алып оон жаратып болгон. Ырдын аранжировкасы мага абдан жакты. Ошонун аркасы менен оон жаралган болчу. Ал эми сөздөрүн болсо Кудурет Айчабаров деген агыс менен бирге отуруп жаздык. Кийинчерээк ушул чыгармачылыгымдагы ырларды байкап көрсөм, жай чыгармалар, баягы жүрөктү ооруткан, ойлондурган чыгармалардан көп экен. Ошого байланыштуу ырды өзгөртпөлүү деп Экорекорд студиясына барып келдим. Бирге отуруп, ойлонуп отуруп, Ирлан Абдыраев деген агабыз бар, бизге аранжировка жазды. Стилдерди коюп көрүп отуруп, баягы фанки стилин тандап алдык. Ошолорду абдан таркеч болду. Бүгүнкү күндө деле жакшы кабыл
Анан стиль ошолорго жарашты. Анан ошол күлкү кошуп, жылмаюу кошуп, бии кошуп, ритми да коштук. Кеткен ритмден болуп эсептелет. Бул жерде концертке чейин даярдап, 10 майда ырдаган болчубуз. Бул концертибизде, негизи концертибизде презентация кылмак. Анан тилекке каршы жетишпей калдык. Монтаж бүткөндөн кийин байкап көрсөм, баягы жакшы быша электей сезилди да мага. Андан кийин дагы кайра тарттык. Кайра тартып, клипти айта кеткен нерсе топташ команда Били деп коебуз. Тартты. Мен ойлойм, баягы абдан мыкты укмуш деңгээлде болду деп айта албайм, бирок жакшы. Барыбыз көрүп алдык. Жакында эле ушул жокубузда ушулай бир көбүш сөздөр болуп атат дегендей баарыбыз. Кандай сөздөр экен? Гүлжигитке кимдир бирөө эң сонун бир автоунаа белек берген. Ушул туурасында кененирээк чынында болдубу айтып бериңизчи? Чынында эле болду. Бул нерсе менин туулган күнүмдө болгон. Атап айтканда 23 июлда 26-га толдум. Ошол кезде жумуштун аркасында гастролдо жүргөн болчубуз. Тактап айтканда Нарын жергесинде туулган күнүм башталган тууралуу айтып берсем. Баткен областында болчубуз. Баткен областынан чыгармачылык топ чыгып, унаа менен кетип баратканбыз Ошту көздөй. Ал жерде Гүлнур Сатылганова, Кудурет Айчапаров бар болчу, Гүлнур Асан. Бардыгы бир унаада кетип баратканбыз. Карасам 12ден өтүп кетиптир, ырдап башташты туулган күнүм деп. Ошондо Баткенде болчубуз. Баткенден Ошко келип жалпы чыгармачылык топтолду. Тамак жеп жатмак болчубуз. Бардык чыгармачылык ташты. Оштон Бишкекке учуп келип, Бишкектен биякта бизде маршруткалар күтүп алган. Алар менен биз Нарынга келдик. Ошентип Нарын жергесине бардык. Нарын жергесинде стадиондо чоң концерт болду. 5000-6000 киши болду. Анан ошол жерден да бир сюрприз болду. Мен ырдамакмын, мен ырдардын алдында ырчы коллегаларыбыздын баары эле кесиптештери сахнага чыгып баратат. Мен концерт бүтүп финал болуп баштаганго, бардыгы баягы поклонго чыкканго деп ойлоп атсам, көрсө алар мени уктуктаган сахнага чыгышып, Style Mix командасынан Адлет деген гитара черткен бар. Ошол туулган күнүм менен деген англисче Happy Birthday to популярдуу оонун чертип баштады. Анан алып баруучулар менен бирге элди ырдатышып, сончо эл ырдаганда абдан сүрдөйт экенсиз. Мени чыгарып алышып, чогурдап, абдан жакшы маңайда өттү. Демек эң кызыктуу туулган күнүңүз ушул болсо керек. Эң кызыктуусу ушул болду, себеби дегенде бир күндө 5 област болду. Баткенден Ошко келдик, Оштон Нарынга бардык, көлгө кеткен. Ошонусу менен кызыктуу болду, эли куттуктаганы кызыктуу болду. Анан ошол эле жерден жердеш агаларыбыз, мен Нарындыкмын. Нарында өзүм төрөлгөн жеримде туулган күнүм өтүп атса, анан жердеш агаларыбыздын бири чыгып танып калды, Гүлжигит ырдап бер. Ырдап бердик гитара менен. Концерт бүткөндөн кийин баягы кафеге кирип тамак жеп аткан. Демек өзүнчө элден сырткары. Элден сырткары тамак жеп аткан жерден суранып калды ырдап бер. Автоунаа белек кылды. Бул дагы бир кубаныч тартуулады. Айтор эсте каларлык туулган күнү болду. Нарындан ошол эле күнү көлгө кеттик. Көлгө барып жетип көлдөн. Көлдөн да бир машина алган жоксузбу? Жок, жетишет бир машина келди. Кут болсун дейли, ошол учурдан пайдаланып айта кетели. 4 дөңгөлөгүнө шамалы. Рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз болсо Кефир программасына сырдашуудабыз, эң жакшы маек урубадабыз. Бүгүнкү студиябыздын мурду Гүлжигит Алыков. Эгерде сиздер тарапта да суроолор пайда болуп турган болсо, анда бизге байланышып билдирсеңиздер болот. Анда азыр барыбыз биргеликте Кей фото рубрикасына кезек берсек, Гүлжигиттин сүрөттөрүн көрөлү, андан кийин көрүшөбүз.
Биз болсо кефир программасын уланталы. Ардактуу телекөрүүчүлөр, барыңыздарга мына ушул кечте кутмандуу кеч каалайлы. Биздин катардан эч кайда алыстабаңыздар, себеби дегенде кызуу маектин үстүндө отурган учурубуз. Бизге да кошулсаңыздар болот. Бүгүнкү программабыздын демөөрчүсү Легенда суусундугу жана компаниясына Рашид билдирип коет. А биз болсо сапарыбызды алга карай улай берсек, деги эле сиз кайрымдуулукка кандай карайсыз? Кайрымдуулук иштерди жасап турасызбы дегенде? Кайрымдуулукка абдан жакшы караймын. Бул жакты кайрымдуулук жагын колдоп келгенге ардайым деп билесиз. Кичинекей кезимден баштап эле кайрымдуулукка катышып баштагам. Мектеп жашымда ырдап баштаган болдум. Мектеп жашымда эле келерибиздин кулак укпагандар келген балдар керек болсо ошол кулак укпаган балдар менен чогуу бирге ырдаган, бирге кошулуп концерт кылып, бул баягы кызыктуу көрүнүш болуш керек. Жакшы, терс жок болуш керек. Бизге бардыгы. Кийинки суроо мындай болсун, деги эле саясатка кызыгууңуз кандай? Аралашуунун жолун издеп жаткан учуруңузбу? Бул тууралуу да маалыматтар жеткен окшойт. Саясатка негизи башынан көп кызыкчу эмесмин, бирок саясат тууралуу ойлонбой койдум дегенде бул жашап жаткан келечегин албетте ар бир ойлойм. Андыктан менде да бүгүнкү күндө саясатка аралашып жатам. Көрсө болуп болуш керек, тактабайт азыр. Жакшы экен. Эми үрчү эмес саясатчы катары да көрө алабыз, демек. Кудай буйрса аракет кылабыз. Кандай иштерди алып чыгайын деп турган? Оюңуз деги эле кандай эле? Эми саясат десе эле баягы бардыгы саясатта адамдарды көп нерселерди убада берип, жасабаган, керек болсо, кээде болсо тескерисинче ошол убада берип, убадасын аткарып макташкан болот. Эми мен бул партияга кирген себеби, саясатка аралашкан себеби бул эр жигитке 70 аздык дегендей, өзүм дагы жашмын. Андыктан бул чөйрөдө дагы сынап көрүү максатта, сынап көрүп, элге колдон келишинче жардам берүү максатында. Жана ошол чөйрөдөгү иштер кандай жүрүп жатат деген эле өзүмдүн өмүрүмдөгү баягы сыноо катары. Эми Кыргызстанда жакында шайлоо дегендей шайлоо келе жатат. Балким ушул саясатка аралашууңуздун себеби кандайдыр бир ырчылыкты өстүрүү максатында колдонуп жаткан жоксузбу, же болбосо ушул саясатта түбөлүктүү калам деген ойлоруңуз барбы? Ачыгын айтсам, эми саясатка азырынча 100% баш отуруп элек болгону гана саясат кандай жүргүзүлөт, баягы аткарган иш функциялары кандай, ошол тууралуу өзүмө азыр тажрыйба. Кире калып эле баягы саясат болуп кетем деген ой эмес. Буюрса балким убакыт менен баягы бурулуп, согулуп, кандай иштеткенин көрүп, баягы ошол жакта иш жүрүп жаткан кирип практикант болуп жүргөн болуш керек деп ойлойм. Түшүнүктүү. Эми кайрадан чыгармачылыкка кайта турган болсок, Кыргызстандагы шоу-бизнес деген сөз татыктуу Кыргызстанда шоу-бизнес деги эле иштейби, же жөн гана аты болуп эле чыгармачыл адамдар өзүнүн ишин аткарып жүрөт? Мында айтсам, баягы Америка, Европанын шоу-бизнес. Ал эми бүгүнкү күндө биздин Кыргызстандагы шоу-бизнес күндөн күнгө, убакыт өткөн сайын айдан айга, жылдан жылга өнүгүп келет. Бардыгы кошулабыз. Жөн эле ошондой заманбап технология, ырдоо техникалары, баягы арабызда эле жүргөн инилерибиз, карындашдарыбыз
шоу бизнес өте үлгі жолында керек болса ошол Азия жылдам бирине киребиз. Ошол ишеништин баары ишке ашылсын дейли. Ардактуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздарды кефир программасына кошулууга чакыралы. Эми менин баягы суроолоруман сырткары биздин көрүүчүлөр тараптан дагы видео суроолор бар экен. Ошол суроого назар салсак, андан кийин көрүшөбүз. Калыков, сиз клип тарттырдыңыз, презентация өткөрдүңүз, ошолорго акча кетирдиңиз. Презентация өткөрүүнүн эмне кереги бар? Биз болсо кефир программасын уланталы ардактуу телекөрүүчүлөр. Эми бул көрүүчүбүз болсо сизден сурап жатат. Дегеле презентация өткөрдүңүз, буга акча кетирдиңиз дегенде презентациянын эмне кереги бар эле? Бул суроого башында эле жооп берген болчумун. Бул чыгарма жаралып жатканда, бул баягы элге тартуулаган алгачкы оондордун бири. Андыктан өзүмдү сыноо максатында презентацияны тагындык. Презентацияда баягы кесиптештер, журналисттер келип өздөрүнүн суроолорун берип жана ырга болгон көз карашын өздөрүнүн ой кетишти. Бул нерсе мен үчүн абдан кызыктуу болду. Себеби дегенде башында айткандай эле алгачкы жаратканда анан элдин реакциясы кандай болот деген болду. Менин оюмча бардыгы эле положительный, жакшы болду. Балким ушул оон жаратуу жагындагы өнүктүрүп өрчүтөрбүз деген. Өнүгүп өсө берсин дейли. Рахмат. Ал эми мындай суроо бергим келип атат да, дегеле чыгармачылыкта кандай максатты ырдайсыз? Баягы кыргыз эстрадасында, Кыргызстанда жакшы наамдар бар. Кыргыз баягы эстрадасына отличники дегендей, ошондой эле эл артисти, эмгек сиңирген артист деген наамдар бар. Ушул наамдарды алып үчүн ырдайсызбы, же болбосо жөн гана өзүңүздүн сүйгөн кесибиңизди? Бул чөйрөдө абдан кичинекей кезимде аралашып жүрөм. Музыкасы жок. Эгер учурда жашоом. Албетте жашаса болот. Бирок ойдом. Элге баягы жакшы чыгармачылыкты, өзүмдүн чыгармачылык жан дүйнөмдө болуп жаткан абалды шоу бизнес кыргыз маданияты десем керек, ошол маданияты демин. Ал эми бул наамдарды алыш үчүн эмес, жөн эле баягы элге өзү ошол наамды алуу үчүн кандайдыр бир аракеттер деле болсо керек, кээде ошону алгыңыз деле келсе керек. Ар кандай болот. Бирок талыкпай, сапаттуу эмгек наамдар өзү. Эң башкысы жасаган ишиңизди кандай гана кесип нерсе болсо бетте баягы көп элден угуп калам, ошентип баягы Гүлжигит Калыковдун үнү ушунчалык жакшы, мукамдуу. Бирок Гүлжигит Калыковдун ыры деген бир хит ыр жарала элек деп. Ушул сөздүн пайда болушуна эмне себепкер деп? Эми буну эл айтып жатса чынында эле балким элдерге жаткан чыгармалар бул биринчиден чыгарманы угуп жатканда жүрөк эмне деп айтып жаткан, эмне деп сүйлөп жатат керек жана
Ал эми хит болгондор бул жеңилчелик боюнча дегенде 2-3 нота менен жазылгандар адамдардын кулагына батып кичинекей балдардын кулагына батып бул. А менин баягы көз карашым бул кичине кыйыныраак диапазонду Аны эмесе биз жогорудан бери сүйлөшүп отурган кечээки өткөргөн презентация жөнүндө баардык көрүүчүлөрүбүзгө айтып берип атабыз, бирок миң уккандан бир көргөн артык деп эмес. Ошондуктан мына ушул жерден даярдалып келген сюжетти баарыбыз биргеликте көрүүчүлөрүбүз менен көрүп алалы, андан кийин кайрадан көрүшөбүз. Акыркы учурда жаңы тасманын бет ажарын өткөргөндө эле 3 мүнөттүк жаңыдан тартылган видеонун презентациясын өткөрүү ырчылар арасында модага айлангандай. Алсак, Борбор калаабызда мындай иш-чаралар биринин артынан бири өтүп турат. Кезек Евразиянын жылдызына айланган Гүлжигит Халыковго жетип, ырчы мырза Таарын баттуу клибин сахналаш досторуна жана жакын адамдарына биринчилерден болуп көрсөттү. Гүлжигиттин презентациясы боюнча айта турган болсом, абдан сонун көңүлдүү өтүп атат, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Баардыгыбыз тең жайдары сонун көңүлдүү эс алып атабыз. Тура бир жыл мурда Гүлжигит киного тартылган миллиондук мелдешеки деген ошол кинонун саундтреги болгон. Анан ошондо кинонун сюжетине карап, ошол кинодо Гүлжигиттин артынан 3 кыз чуркайт да мелдешипчи. Ошол бир кызды Таарым болот да. Анан ошого байланыштуу Таарымба деп жазганбыз. Менимче абдан сон болуп атат. Неге дегенде баягы жакын достордун баары чогулушуп, көптөн бери көрүшпөй жүргөндөрдүн баары чогулуп, бул жерде жакшы маанайда өткөзүп атабыз. Гүлжигитти убакыт менен пайдаланып куттуктагым келип атат. Атайын иши алдыда болсун, ден соолугу чын болсун. Ушундай жакшы иштер менен бизди баягы чогултуп, жыргатып, маанайды көтөрүп жүрө берсин. Козгоп жүрөгдөрдүн сезим калатайым Берекелүү жайылган дасторкон, бий менен коштолгон шаңдуу кечи, калуу тилектер. Мунун баарын аталган кечиден көрүү мүмкүн болду. Ал эми 3 ай эмгек менен тартылган клипти жакын арада Кийимуз каналынан көрө аласыздар. Мынакей ардактуу телекөрүүчүлөр, жогорудан бери сөз кылып жаткан нерсени көрүп алды окшойт. Мына ушул сюжеттен ал эми клип жөнүндө сурай турган болсок, идеясы кимге таандык? Клиптин идеясы режиссерге таандык. Эле Били деген бирге чогуу ойлоп жараткан болчубуз. Негизи бул клиптин сюжеттин линиясы бар болчу. Ал жакта актерлор, каармандар бир ролду жаратмак. Жаратышкан ал нерсени тартканбыз. Жана башында айткандай эле концерттин алдында көп жаккан жок мага. Ошондуктан ал нерсенин баарын алып, ошол кыз жигиттин жолу жүргөн окуяларынан багы кызыктуу кадрлар жакшы көзүр менен алып, ошолорду кошуп, сюжети жок эле мына боз кадрлар. Эң сонун клиптерин катарын толуктаптыр. Дагы да болсо игилиге арткан ак жолтой клиптерин катарын толуктай берсин дейли. Ал эми мындай жакшы сөз бар экен да, сүйүүдө баардыгы эле баягы көрө алышат дейт, бирок сүйүүнү уга беришет экен баардык адам, бирок аны көргөндөр аз экен да. Сиз сүйүүнү көрө алдыңызбы? Сүйүүнү көп эле көрүп жүрөбүз. Бирок анык
үйдөгүлөр дагы жолкан баягы тамак үстүндө отурганда жол жүрүп калганда сөз кыла беришет да, эртерээк үйлөнбөйсүң, береме деп айтып калышат. Анан албетте аларды деле кубандырып келин алып бара коеюн дейсиң, эртең айымдар böyle бирок мен издеген кудай буюрса буйругу менен эми сүйгөн адамыңды бактылуу кылыш үчүн эмне кылыш керек деп ойлойсуз? Сүйгөн адамды бактылуу кылыш үчүн жолдор абдан көп. Ар ким бактылуулукка негизги бактылуулук жакын адамдар бардыгы деп ойлойм. Сүйгөн адам менен бактылуулук бул урушка талашпай, угуп коюп, кезек сууп коюп, түшүнүп жашашса, албетте биргеликте Түшүнүктүү. Эң негизгиси сүйүүдө да, жашоодо да бактылуу болууга барыңыздар, чакыралар дактуу телекөрүүчүлөр. Сиздер Кемуз каналында Кефир программасын көрүп жаткан учуруңуздар. Бүгүнкү программабыздын демөөрчүсү Легенда суусундугу жана Шурок компаниясына ыраазычылык билдирип коелу. А биз болсо сапарыбызды алга карай улайбыз. Гүлжигит Калыковдун эң сонун клипин көрөт экенбиз. Баарыңыздардын алдыңыздарга, назарыңыздарга коюп берели. Андан кийин кайрадан маекти улантабыз. Aziz, elinin ulu ercigit, gazim bercigit, eline cerine, merimdü enege, akılın taybasın, abirin tambasın, alakan açılsa adalga çalgasın. Egemen elinin dolusu ercigit. Erciginde ercigi, jobetinde ercigi, enesinen alыс ercigi, бирок элине калыс, чегарада турган жигит эрчиги, душмандан элин сактаган эрчиги, билип ал билим ал калба кечиги, жетимиш өнөргө саз болот эрчиги, ынтымакты сактайт, бактайт, ата энесин урматтайт, аттайт, алга сатпайт, илин жерин жакта, илин жерин барына мактайт. Эрдик эмес милдеттер, элдер үчүн жаңыйган, калбаса мейли кашыктар, калайык үчүн жаңырман, карабаш кайда калбасын, халкымдын көздө пайдасын, көпчүлүк үчүн мээнет кыл, көздөбөй жандын айласын. Алтын, сары алтын сабыр сактагын, андынды актагын, улууга урматын, кичүүгө сыйтардын, ак эмгек арбасын, аракет албасын, үлгүлүү адам бол, адам деп адашсын. Egemen elinin tuzu ercigittir. Эр болсун достукту сакта, эл досун жакшыны жакта, сөзүндө туураны акта, эрдин оюнда жок акча, демек сатылбайт, ишеникиңди актайт, кошамат жакпайт, билсең атын айт. Ынтымакты сактайт, бактайт, ата энесин урматтайт, аттайт, алга сатпайт, илин жерин жакта, илин жерин барына мактайт.
emez millettер элдер үчүн жаңыйган калбаса мейли кашыктар калайык үчүн жаңгырман кара баш кайда калбасын халкынын көздө пайдасын көпчүлүк үчүн мээнет кыл көздөбөй жандын айласын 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 көдүнө намыз болбосо көрүнгөн кетет талбала элин көргөн жериңден кырандагана сабала бурсаң тойсо темирбей курманы болгон элиңден ансызда жаның аманат улутташ кандай кендеген улутташ болсо өмүрдөгүн кыргызкы өксүбөсүн өксүп калса берелеген билбүдүң эрке бозуптур эйимтур курманды эрке улуттур муштап туруп аны намыс жараткан Эр жигит деген чыгарма Гүлжигит Калыковдун аткаруусунда болду. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер көрүп жаткан жан дүйнөңүзгө азык тартуулаган бул эфир программасы. Барыңыздарга кутмандуу кеч каалайбыз. Биздин катардан алыстабаңыздар, которгоңуздар. Эң эскиси биз менен бирге болуп турсаңыздар, биз алдыңкы мүнөттөрдө сиздерге дагы да болсо кызуу маек куруп, жана музыкалык чыгармаларды тартуулап берүүгө аракет кылабыз. Ал эми бүгүнкү студиябыздын коногу Гүлжигит Калыков отурат. Биз жакшы маек куруп аткан учурубуз. Кийинки суроо мындай болсун дейби. Мисалы, башка ырчыларга деле сиз ырларына, клиптерине сын пикир айтып турсаңыздар керек. Эң алгач эмнесине баа бересиз? Эң алгач ыр болбосо клип чыгара албайт, андыктан ырга көңүл бурабыз. Мазмун, сыпатына, окулуктуу. Андан кийин клипте болсо кандай тартылат? Балким ал жерде окуя, балким боз кадрлар менен бир трек ой. Негизи кандай гана болбосун, кармачылык ар бир жасаган. Окшошпой калса дагы жакшы ой тилекти айтып, ал баягы жүрөгүнөн чыккан. Чыгармачылыктарынан айырмаган башка айырмасы. Алар баягы жүрөгү менен ар бир нерсе тураксын айтып койсо, ошондо жүрөгүнөн койсо. Ошондуктан албетте туурасын да айтыш керек, бирок албетте кээде ачык эмес. Бул адамдын критика болбосо. Ал эми клипке кайта турган болсок, клип жөнүндө сөз кыла турган болсок, мисалы, азыркы учурда Кыргызстандагы клиптерди баягы чет өлкөгө салыштырып болбойт, бирок баягы көп учурда кызы таштап кеткен, баласы таштап кеткен эле клиптер тартылып атат да. Сапаттуу, башкача фантазиясы күчтүү клиптердин жаралбашына эмне себеп деп? Кандай клиптерди деле бизде деле жаратса болот деп ойлойм да. Тарасты оттан толугу менен ишенем, керек болсо мен ал да билем. Европалык бар. Ошондуктан албетте мен ишенем кыргыздар деле. Бүгүнкү күндө дүйнөлүк баягы элдин талабына көз карашты көңүл бура турган болсок, жалпыстан клиптер бир башкача. Өзүңүз бул нерсе көп болуш керек. Башкача. Балким ал нерсе бизге жакшы жагын да көргөзүшү мүмкүн, ошол жерде учурда өсүп келаткан жаш муунга терс таасир. Биздин менталитетке да туура келбей калышы мүмкүн. Албетте ошондуктан биздин чектелген нерселерибиз да ошол да. Менталитетке эртең көрө алып коштон
болбосо туугандар үстүнө дейталардын бетин кантип карайм деген нерсе да. Эл журтта кабыл албай коюшу Сөзсүз түрдө ар бир инсан өзүнүн элин элде ар бир инсан дагы кийинки коюлчу кадамдарын туура болушу. Эми келечекте бир максаттарыңыз, пландарыңыз бар болуп атат болуш керек, кыргыз шоу бизнесине бир өзгөчөлүк киргизейин деген. Мындай бир пландар барбы? Өзгөчөлүк киргизгенде өзгөчөлүктүн баарын 21-чи бүт тартуулап келип. Албетте убакыт өткөн сайын баягы илгери хит болгон нерсе ошол стилдер айланып келе. Айланып балким дагы бир жаңы нерселер жаралышы мүмкүн. Ал нерсе болот деп. Ар кандай жаш өзгөчө башка технология өнүгүп. Мен ойлойм, балким бир канча убакыттан кийин таптакыр эле жок. Электрон. Эми кийинки сөздү бул жака бургум келип атат, жаштарыбызга өзгөчө жакыныраак. Жаштарыбыз эле эмес, деги эле азыркы учурда баардык замандаштарыбыз эле колдонуп калды окшойт социалдык тармактар. Ушул социалдык тармактарда кайсынысында сиз отурасыз? Эң көп отурганым эле бул Instagram. Башка тармактарда отурбайм деле. Инстаграмда фейктер да бар болсо. Сөзсүз түрдө болбой койбойт. Фейктер дагы болот. Бул нерсе көптөн бери эле болуп келген, дагы боло берет деп. Эң башкысалар биздин атыбыздан туура эмес сөздөрдү жазып алган. Ардактуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздар кефир программасын көрүп жаткан учуруңуздар. Ал эми азыр баарыбыз биргеликте жарнамалык түрмөккө кезек берели деп турган учурубуз. Мына ошону көргөндөн кийин кайрадан биз маегибизди улантабыз, биздин катардан алсак. Биз болсо сапарыбызды алга карай улайлы. Ардактуу телекөрүүчүлөр, эфирден сырткары дагы өтө көп сүйлөшүп окшойт. Талкуулар болуп атат. Ооба. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биздин катарга кошула берсеңиздер болот. Аз гана мүнөттөр калды. Ошол убакыттар аралыгында сиздер тарапта суроолор бар болсо, анда жетишип калыңыз. 56-46-85 түз байланыштын телефону иштеп атат азыркы учурда. Андан сырткары социалдык тармактардан Кемуз деп катталганбыз. Facebook'ta, Одноклассникте жана Instagram'da. Ошол жерден билдирүүлөрдү узатып койсоңуздар болот. Биз эфирден жаңы түшүрүүгө аракет кылалы. Сиздер тараптан күтүп жаткан учурубуз. Бүгүнкү программабыздын жемирүүчүсү Легендасы сундугу жана Шуро компаниясы сиздерге калды. Биз болсо маегибизди уланта берсек, деги эле чыгармачылыкта жүргөнүңүзгө канча жыл болуп калды? Баягы профессионалдуу түрдө чыгармачылыкка 5 жыл. 5 жыл аралыгында чыгармачылыкка келип, эмне таап алдыңыз? Жакшы достор, идеялар. Көп жерге барып чыгам. Сыйлыктар. Көп нерсе. Баарыбыз жакшы билген, ошо эл журтубузда бул нерсени билет, Евразия жылдызы болгон. Ошондон кийин дагы ушундай бир олуттуу конкурстарга сунуштар түштү. Сунуштар түштү, барып келгенбиз. 2014-жылы Азербайжан Баку шаарында мамлекеттер арасында өткөн Атбага деген патриоттук болчу. Сол жерге жеке эле мен эмес, Бек Исраилов, Бек Бакытбеков жана деген жигит барып тагамыз. Шарты боюнча квартет деп 4 адам бар. 4 күнгө добушка бөлүп тагамыз. Бакыт Алишеров агабыздын бир майрам деген бар. Делне Нуреже арасында көп белгилүү окулган чыгарма. Сол чыгарманы аткарып грант берген. Андан кийин Балким сизде бир ойлор пайда болобу, же болбосо балким ошол максаттарды дагы ашырайын деп жүргөндүрсүз.
ушул жаңыдан чыгып келе жаткан ышчыларды колдоо максатында балким шакирт даярдап өстүрөйүн деген максат. Мындай сунуштар көп болот чынында. Аябай көп сурашат, Гүлжигит байке. Кол алдыңыз калып, тарбиялабайсызбы? Мен сиздин тилиңизди алам, деп жакшы ырдайм, жакшы бийлейм деген көп чыгат. Балдар. Бирок аларга бүгүнкү күнгө чейин түшүндүрүп келем, мен продюсер деген актор. Силерге жардам берип өзүм чыгармачылыгымды карашым керек. Балким кийин бир кандайдыр бир деңгээлдеги бир даражага жеткенде, убакыт өткөндө, убакыттын көбүрөөк бош болуп калган учурларда өзүмдүн ушул чыгармачылыктан алган тажрыйбамдын аркасы менен балким көргөздүм. Азырынча өзүм ошол жолду карап Түшүнүктүү. Азыр биз сизден жакшы бир клипке назар салалы деп турабыз, бул ата-эне жөнүндө. Деги эле ата-эне жөнүндө эмне 3 сөз жакшы сөз айтып? Бар болсун, аман. Эң жакшы сөздөрдөн кийин биз сапарыбызды алга карай улайлы дагы ата-эне деген чыгармасын Гүлжигит Калыковдун аткаруусунда көрөлү. Ардактуу эле көрүүчүлөр, бул ар бир биздин жашообузду жарык кылган ата-энебизге арналсын. Алабыз. Ата-эненин балага калтырган эң чоң мурасы бул тарбиясы деп. Ошол тарбиясына ыраазычылык билдирип, ата-энелерибизге ушул жарык дүйнөдө амандыгын тилеп туралы. Ардактуу замандаштар, биздеки эфир программасы болуп турган учур ушинтип убакыт сааттар өз соңуна келип жатат дегендей, сизди ырдатып кетирели. Бир ырдап берип коюп кетирели. Студия ырдап берели. Андан эмесе
шығармашылық жолыңыздағы ең алғашқы шығармалардың бірі күттім сені. Бұл шығарманың сөзі Гүлзада Рыспаева деген апасы, ал эми болсо оны Кымбар Калимдаров деген бул баланын апасы Гүлзада Байза. Андыктан шығармачылык чөйрөдөн жаралган шығарма. Күттім сені жолын қарап, күттім сені келет деп, самайыңды желге тарап, жалғыз тұрдым сен естеп. Күттім сені күндөп түндөп, күттім сені сағынып, келет деген үміт менен турам зарыхып. Сен жүрөсүң қайда, таба албайм айла, таш белең кыздардын жүрөгү, ан сайын көрсөм деп эңсеткен. Ак сүйүм бир кана сендегем, жодурап көздөрүң элестеп, жолуңдан күтөмүн кетпестен. Замасы сонун чыгарма аткарып болду. Бүгүн программасын көрдүңүздөр, ал эми студиябыздын коногуна биз микрофон кененирээк. Рахмат. Бүгүн кечпейсиң. Калаймын. Алуыңызга канатташ тілегіңізге тілектеш болобуз. Сизге чыгармачылык каалайбыз. Эң эскиси көркөбүзгө ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн студиябыздын Гүлчебек Калыков болду. Матыңыздарда 1 саат аралыгында айтылган болду. Кайрадан жакшы күндөрдө жолугушалы.